Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу эчки издегендер! Караңыздар, мына сүт эчкилерди караңыздар, бул желиндерине. Мынакей, достор, бүгүн 17-март 2025-жыл, Чүй облусу, Москва району, Петровка айылындабыз. Мына экрандагы бири улагы менен бири бооз сүт багытындагы эчкилер сатылат. Достор, ассалому алейкум, кандайсыз? Келиңиз. Жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Так, бул эчкилер сатылат, а? Мына, ооба, мүнөздөмөсү. Мүнөзү. Мына Өзү эчки айтыңыз. Көрүп атасыз. Желини Мына. баштады уже, мына. Жакын бооз. Жакын бооз. Ооба. Эчкини зааненский породанын буюрса номер один мына. Зааненский породанын номер один дейт, мага караңыздар. 4 литрге чейин сүт берип жүргөн. 4 литрге чейин сүт берген. Ооба. Так, бул канчаны тууган эми? Мына тишин көрсөтүп коюң. Үчтү тууган эчки. Үчтү тууган эчки. Ооба, мына. Мына тиш. Тиштери балта, бүт баары бар. Жайында. Жакшы порода, зааненский, а? Зааненский. Бунусу зааненге нубийский деген эчки. Зааненский, нубийский аралашкан эчки экен мына. Бул канчанчы улагы? Мына экинчи улагы мына. Бул экинчиси экен. Мына тиштери. Мына тиш. Мына карасаңыз, желин. Мына азыр бош жүрөт, а? Мынаны эмип коюп атат мына. Улагычы. Мына саап алтабыз. Мына кара, сүттү. Өтө сүттүү. Краниктен суу чыккандай чыгат го сүт. Анан жогушта эчки өздөрү мына. Мынаны сайып, кыймылдабай турат. Сүттөрү мощный. Так, мунун канча сүтү бар эми? Муну азыр данный момент улагынан ашырып, 2 литрден ашырып берип атат. Бирок көккө чыкса көбөйөт да. Ооба. Постоянно бош жүрөт мына жанында. Мына бирөө эле улагы. Улагы бирөө бар. Эки тууду эле өзүчү. Бир карындашыбызга бир улагын бердик. Жакшы. Мына бул экинчи тууган, 2 литр сүтү бар улагынан сырт, а? Ооба, азыр бош. Порода зааненский менен нубийский аралашкан. Көккө чыкса дагы көбөйөт да. Көккө чыкса көбөйөт, жем берсе андан дагы көбөйөт. Так, мунун баалары канча эми? Бунун баасы экөөнү мындай эле реальный баасы 55 000 сурап атам. Экөөнө 55 000? Ооба. Жакшы. Могул бирден тубаса керек бул. Жок, бул бирден тубайт. Бул буюрса же экини, же экини го эми железно туйт эки, себеби эки жагынан тең бала урулуп атат да мына. Экини железно туйт. Булар негизи Мына балдары. потолок төрткө чейин тууса керек, а? Мына эки жагынан тең бала тийет. Мынакей, достор, экранга эчки ээсинин номерин калтырам деп. Айна жери жок, мына кара. Эчкинин номерин, ээсинин номерин калтырам, чалып сурайсыздар. 0552 227 227 207. 207. Достор, чаласыздар. Отдельно алам десе, мынаусы 25ке берем. Улагы менен. Улагы менен. Тигиниси 30 000 сом. О, ак 30 000 сом болуп калат, а? Болуп калды бирок. Жакшы. Могу улак эркек, ургаачы? Эркек. Эркек экен, достор. Мына улагынын шириндигине караңыздар. Эчкилер номер один. Эчкилер номер один дейт, достор, мына.